Кала бийлигинин ипотека алышканасынын 3-чү көп кабаттуу үйү башталды. Шаарда көп жылдан бери үйсүз, эч бир кыймылсыз мүлккө ээ болбогон жашоочуларга кезеги менен берилүүсү мерчемделген. А бул болсо Керметовунун алдындагы көп кабаттуу 45 патирден туруп ипотекалык шартта сунушталат. 9 кабаттан курулуп жаткан көп кабаттуу үй калаанын четиндеги Керметов муниципалдык аймагынын Көкүнбей көчөсүндө түптөлүүдө. 2 жана 3 бөлмө каралып квадрат метр аянты 67,9 жана 60'ты түзөт. 28 сотук аянты ээлеп жер төлөсүндө автоунаа токтотуучу жайы дагы бар. Техникалык жана экономикалык көрсөткүчтөрү калк капчыгына ылайыкташтырылган. Батирдин 1 квадрат аянты 25,300 сомго айланат. Курулуш 2022 жылдын алгачкы айларына бүтүүсү мерчемделүүдө. Жердин өзгөчөлүгүн көрүп турасыздар, мына толук айкалышкан бир символикалык үй түш үчүн түшөт деп ниет кылып атабыз. Дагы бир өзгөчөлүгү бул жерде 45 гана батыр болот, бирок жердин аянты 28,5 сот. Демек сырткы мындай шарттар бир топ мурункулардан дагы жакшыраак болот деген болжол бар. Анан дагы бир өзгөчөлүк бул жерде биз үйдү курулушун тендерге жарыялаганда бардык чыгымдарын кошуп жарыялаганбыз. Демек мындан сырткары эч кандай ош шаардык мэриясы көрсөтүлгөн келишимден артык чыгым жасабайт. Келишимди өткөзгөндө жалпысы 1 метр квадраты 25,300 сомдун тегерегинде чыгып жатат. Айрым бир тактоо иштери гана болбосо, демек ушул баада Кудай кааласа шаарлыктарыбызга тапшыруу мүмкүнчүлүк болот. Жакшы ниет менен мына 3-чү үйдү баштап атабыз. Быйыл дагы Кудай буйруса дагы мындан сырткары 3 үйдүн курулушун баштайбыз да. Насип кылган адамдар ушул жерден үйдү алып жакшы жашап турмуш курсун, айрыкча жаштарыбыз. Бисмилляхиррахманиррахим. Көп кабаттуу үйдүн пайдалануусуна капсула салынды. Кала башчысы Талайбек Сарбашев катышып шаардыктарды арзан жана сапаттуу турак жай менен камсыздоо мамлекеттин негизги багытына айланышы керектигин жар салды. Калаада 18,000 жаран турак жайлуу болуш үчүн кезекте турса, анын 1,550'сү ипотекалык үйгө. Ипотекалык ишкана тарабынан салынып жаткан 3 көп кабаттуу үйдө 215 патир бар. Алдыңкы жылда 3 үйдүн курулушу пландалганын шаар мэри айтты. Мындан сырткары 3 үйдүн курулушун жакын арада баштайбыз. Ушу 2 жылдын ичинде мындайча айтканда 6 үйдү куруп аткан болобуз да. Мен ойлойм, ушундай иштер улана берсе келечекте биздин бардык ушул мамлекеттик муниципалдык ушул соц тармакташтын кызматкерлерибиз, жаштарыбыз, мен дайыма айтып жүрөм, керек болсо ушул тазалык жөнөкөй кызматта иштеген кызматкерлерибизде дагы ушул үй алуу боюнча мындай үмүт пайда болуш керек да. Жаштарыбыз да айрыкча. Биз бардык ишканаларга квота беребиз да. Мен ошо жетекчилерди мына берүүнүн астында да топтоп туруп атайын. Бул жерге комиссияга биз укук коргоо органдарындан да, шаардык кеңештин депутаттары, бейөкмөт уюмдарда, мына журналист, массалык маалымат каражаттан сиздерден да ушу комиссиянын курамына кошуп туруп, ушу үйлөрдүн берүүсүн ачык айкын беришибиз керек да. Биринчи талап шаардын тургуну, шаарда иштеген кызматкерлер, экинчи ошол үйү жок болуш керек да. Каланын Керметов муниципалдык аймагында 60,000'ден ашуун жашоочу бар. Калктуу конушта мамлекеттик 3 гана бакча иштеп, жаш жеткинчектердин тарбия алуусу шаардыктарды түйшөлтүп келген. Ак Тилек кичи районундагы жаңы курулган 100 орундуу балдар мекемеси пайдаланууга берилди. Келечек ээлери үчүн мыкты шарттар түзүлүп, комплекстүү билим берүү программасы каралган. Санариттик долбоорлор ишке киргизилип, электрондук кезек аркылуу гана балдар алынган. Бакчага балапан аталышы коюлуп, кийинки жумада ишмердүүлүгү толук башталат. Кезеги келген гана балдарды алып атабыз. А баягы башка балдар алынбайт. Дүйнө таанымын кеңейтишибиз керек. Мындайча айтканда балдарга фундамент түшүшүбүз керек да. Балдар бакчадан башталат го балдар. Мен ошон үчүн ушул мугалимдерге ошондой басым жасап атам. Ошо балдардын билим деңгээлин өтө биринчи орунга коюп атабыз. Бала бакчалар жетишсиз эле мына Ак Тилек аймагында бизде бала бакча жок болчу. Ошого элдин арызынын негизинде ушул мэрибиздин демилгеси менен мына ачып отурабыз. Бул бакчага 150 орунду мамлекеттик бакча болуп эсептелет. Кудай буйруса Ак Тилек аймагындагы алыска барбай ушул жерге бакчага алып келише алат балдарын. Балдар бакчасынын курулушу жергиликтүү казынадан каржыланды. Курулушту Мираж Профи жоопкерчилиги чектелген компаниясы утуп алган. Жеткинчектердин уясында бардык шарттары каралып, заман талабына ылайык сапаттуу материалдар менен жабдылган. Жергиликтүү бийлик атайын жумушчу топ
топ түзүп, курулуш иштеринин өз нормасында жүрүшүн көзөмөлдөгөн. Тендердик баасы 22 миллион 520 миң сомду түзгөн эки кабаттуу объекттин айланасында ойноо аянчалары дагы бар. Кайрга бала бакчаларды көбөйтүшүбүз керек. Кайрда муктаж ушул бала бакчага ошол изжетепте быйыл дагы бул иштерди Кудай бирсе улантабыз деген ойдобуз. Мен дагы бир жолу ушул ата-энелер отурасыздар, ушул аймактын тургундары турасыздар, ушул сүйүнүч кубанычыңыздар кут болсун. Дайыма сиздердин аймакта айылыңыздарда, шаарыбызда ушундай сүйүнүчтүү күнү, кубанычтуу гана күндөр болсун да. Бул токтотуш керек тургундар. Мына аксакалдар турат, апалар турат, интеллигенция турасыңар, мына жерде мугалим агай эжекелер турасыздар. Бардыкты токтотушубуз керек да, бир гана мамлекетти ойлошубуз керек. Эч кандай мындай ызы-чуу тополоңдун түбү келип элге, мамлекетке пайдасы тийбейт. Зыяндан башка пайдасы жок да. Ошон үчүн бардыгыбыз мамлекеттин патриоту болушубуз керек. Эми мындан ары мындай ызы-чуулар токтотолу. Бир гана ушундай жакшы иштер болсун. Жакшылыктарга топтолойлу. Жакшы күндөрдө топтолойлу. Элибизге, кийинки жаш балдарыбызга, жаштарыбызга бир өнүккөн, өскөн мамлекеттерди калтырашыбыз керек да. Бала бакча калкчы жайгашкан аймактарда тартыш болгондуктан өткөн жылы шаардык мэрия жергиликтүү казынадан эки бала бакчанын курулушуна каражат бөлгөн. Амир Темир Курманжан датка аймактык кеңештеринде 100-120 орундуу бакчанын курулушу аяктап, сентябрь айында пайдаланууга берилген. Үнөмдөлгөн каражаттын эсебинен Жапалак айылдык аймагынын Арек айылында 120 орундуу билим уясы аяктоо алдында. Ал эми жергиликтүү кала казынасынын эсебинен 2 жыл аралыгында 6 бала бакча курулду. Абдумалик Базарбаев, Элимон Акбаев, Ош ТВ. Şu бала бакчага муктаж экенин же быйыл да Кудай бирсе бала бакчанын курулуу санын көбөйтөбүз. Ал эми мына бул жерде турган азыр атайын мына ипотекалык үйдүн пайдалууна капсула салуу аземинде өткөздүк. Бул бүгүнкү күндө шаардагы 3-чү ипотекалык үйдүн башталышы болуп атат да. Бүгүнкү күндө жалпы ушул 215 квартира мына курулуп атат. Бир үйүбүз 90 батирлүү, экинчи үй 80, бүгүнкү күндө мына 45 батирлүү үйдүн курулушу жүрүп атат да. Өзүңүздөргө белгилүү болгондой, бүгүн 18 миңге жакын адам ушул мүмкүнчүлүгү чектелген жарандар, ушул мамлекеттик муниципалдык кызматта иштеген кызматкерлерибиз биригип жалпы ушул жер, үй ала тургандардын саны 18 миңге жетти. Анын ичинен ушул ипотекалык үйдү ала турган биздин кызматкерлердин саны бүгүнкү күндө 1552 жетип калды да. Кудай буюрса биз 2 жылда мына быйылдагы 3 үйдүн курулушун, мындан сырткары 3 үйдүн курулушун жакын арада баштайбыз. Ушу 2 жылдын ичинде мындайча айтканда 6 үйдү куруп аткан болобуз да. Мен ойлойм, ушундай иштер улана берсе келечекте биздин бардык ушул мамлекеттик муниципалдык ушул соц тармакта иштеген кызматкерлерибиз, жаштарыбыз, мен дайыма айтып жүрөм, керек болсо ушул тазалык жөнөкөй кызматта иштеген кызматкерлерибизде дагы ушул үй алуу боюнча мындай үмүт пайда болуш керек да. Жаштарыбызда айрыкча мына бүгүнкү куруп аткан үйдүн Кудай буюрса азыр мына мага билдирип атышат, ушу толук бүтүрүп мындайча айтканда пайдаланууга берилген баасы $300 тегерегинде, $300 ашпай турган кылып берип атабыз. Бул даяр үйгө кирип жашай турган болот да. Ал эми шаардын ортосунда курулган үйлөрдүн баасы $350 тегерегинде болуп атат. Үйлөргө берилүүчү баягы талаптарчы, мисалы сиз айтып атпайсызбы, тазалыктын кызматкерлери бүгүн мындай реалдуу түрдө алганда алар ала албашы мүмкүн да, жана себеби биз эң туура суроо берип атасыз. Азыр биз бул боюнча атайын жобо иштеп атабыз, жобо иштелип атат. Биз бардык ишканаларга квота беребиз да. Мен ошо жетекчилерди мына берүүнүн астында да топтоп туруп атайын, бул жерге комиссияга биз укук коргоо органдарындан да, шаардык кеңештин депутаттары, бейөкмөт уюмдарда, мына журналист массалык маалымат каражаттан сиздерден да ушу комиссиянын курамына кошуп туруп ушул үйлөрдүн берүүсүн ачык айкын беришибиз керек да. Биринчи талап шаардын тургуну, шаарда иштеген кызматкерлер, экинчи ошол үйү жок болуш керек да. Чыныгы үйгө муктаж адамдар алуусун биз камсыз кылып беришибиз керек да. Ошон үчүн биз айтып атабыз, баягы төлөмдөрүн дагы, первоначальный взносторун дагы карап көрөбүз, ошол иштеп аткан кызматкерлерге ылайыкташтырып бере турган жоболорду.